Я еще раз ответственно заявляю и предупреждаю всех тех, которые находятся возле, находились возле криминального авторитета, который был вчера ликвидирован. Предупреждаю и им объявляю о том, что если попытается кто-нибудь поднять головы против общества или начнут организовывать какие-то противозаконные действия, будет наказан согласно закону, будет жестко наказан согласно закону. Что я предупреждаю, всегда я выполняю. Поэтому, обращаясь к этим криминальным элементам, обращаясь к криминальным элементам, чтобы они не нарушали закон. Отныне в нашей стране не будет никаких воров в законе, никаких лидеров ОПГ, никаких группировок, кто собирается создать новые воры, новые лидеров, тех будем наказывать в жесткой форме. Да, мы вспоминаем те годы, когда одни криминальные авторитеты меняли других. Одни криминальные авторитеты уходили, вместо них появлялись другие криминальные авторитеты, которые создавали еще более большие группировки. Еще более начали контролировать наше общество. Теперь этого не будет. Теперь новых лидеров, криминальных, лидеров ОПГ, воров в законе и других не будет в нашей стране. Это раз и навсегда, пусть запомнит все. А кто попытается, те будут наказаны. Наказаны. Я по всей своей ответственности, как глава Государственного комитета национальной безопасности, об этом открыто могу обществу сказать. Урматту хизматкерлер, урматту ветерандар, мен ушуну айтып, белгилеп айтып өтүшүм керек. Акыркы маалдарда биздин мамлекетибизде мына кече келе болуп аткан окуяларды айтайын. Кече ошол мамлекеттеги канча жолу мен өзүм жеке улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин башчысы катары эскерткенмин. Канча жолу айттым. Мыйзамды бузгандар бардыгы мыйзам алдына жазаланат деп. Ушуга карабастан, мына кечээки эле болгон окуяда криминалитет башын көтөрүп, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жүргүзүп аткан атайын операцияларына каршы чыгып, ошол биздин кызматкерлерге ок атып, кол көтөргөндүгү боюнча өзүңүздөр жакшы маалыматты билесиздер. Ошонун эсебинен бүгүнкү күндө мамлекетибиздеги ошол коомубузду ушул убакка чейин ар түрдүү маселелер менен кармап жүргөн мыйзамдагы ууру жок кылынды. Муну мен айтып коюшум керек, урматтуу кызматкерлер. Мындан ары да ушундай болот. Мен ушул жерде официалдуу түрдө ар бир ошол кечээки криминалдык авторитеттин тегерегиндеги ар бир адамга айтып коеюн. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир маселе боюнча мыйзамды бузуу аракетин жасаса, кимдир бирөө мыйзамды бузуу аракетинин негизинде кандайдыр бир аракеттерге аракет кылам дей турган болсо, мыйзамдын чегинде жазасын алат. Жазасын алгандагы өтө катуу жазасын алат. Бир криминал башын көтөрө турган болсо, биз башын кыя чабабыз. Муну мен ачык айтып коеюн. Ошондуктан дагын бир жолу эскертемин. Дагын бир жолу эскертемин. Кимдир бирөө мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузганга аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде катуу жоопко тартабыз. Эч кандай мыйзам бузуучулукка жол бербейбиз. Биздин урматтуу президентибиз Саныр Кожоевич башында турган саясий команда бүгүнкү күндө мамлекетибизде тартип орнотууга, мыйзамды орнотуп, мыйзамдуулук менен жашоого толук болгон саясий эрки жетет. Жана биз муну аткарабыз. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен
мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар дагы бир жолу айтып коёюн, мыйзам чегинде жазасын алышат.